Сиз армияга баргансызбы? Баргам, 3 жыл служба кылгам. Жана сен айткандай, колбасалардын катарына кирбейм го. Албетте, биз барганбыз армияга, ошо кыргыз армиясында служба кылгам. Армияга баргансызбы же барган эмессизби? Өлкөдө окугандыгыбыз үчүн кайра келгенде жашыбыз өтүп кетип, биз армияга барбай калганбыз. Спорттордон билесиңерби, ЦСКА деген? Мен спортсменмин да. Армиянын өзүнө барган эмеспиз. Ачык эле айтышыбыз керек: армияга барбаган жигиттерге кыздар турмушка чыкпай эле коюш керек. Армияга барбаса, окуп билим албаса, ал бала жөн эле илинип турган колбаса деген. Буга чейин Жогорку Кеңеште мырзалардын армияга баруусу кызуу талкуу болгон. Дээрлик бардык депутаттар жигиттерди армияга барууга чакырса, айрым айым депутаттар кыздарды, аскердик кызмат өтөбөгөн жигиттерге турмушка чыкпоого чакырган. Биз депутаттардын армияга барганын же барбаганын сурап көрдүк. Сиз армияга баргансызбы? Баргам, 3 жыл служба кылгам. Сиз армияга баргансызбы? Жок, мен мектептен кийин барган жокмун. Биз университетте окуганда 5 жыл жанагы аскер даярдыкты өткөнбүз, анан бүткөндөн кийин 3 ай военный аскер сбор өткөнбүз да. А так кызмат кылган жокмун. Мен кийин милиция кызматта, полиция кызматта, таможня кызмат кылгам. Ошентип, жана сен айткандай, колбасалардын катарына кирбейм го. Сиз армияга бардыңыз беле? Жок, себеби мен 90-жылдан 92-жылга чейин айыл чарба институтунда окугам, ветеринардык факультетте. Андан кийин чет өлкөгө окууга тапшырып, Стамбул университетине өткөнмүн, токой чарба факультетине. Ошол жака кетип калганбыз. А негизи? Өлкөдө окугандыгыбыз үчүн кайра келгенде жашыбыз өтүп кетип, биз армияга барбай калганбыз. Баргансызбы же барган? Мен баргам да. Кайсыл жерде, канчынчы жылы? Спорт ротада, 1985-87 жылы. Спорттордон билесиңерби, ЦСКА деген? Мен спортсменмин да. Армияга баргансызбы же барган эмессизби? Баргансызбы? Биз альтернативный менен, анан биздин факультет политехте ишмердүүлүк болгон, ошол жактан өткөнбүз. А так армиянын өзүнө барган эмеспиз. Албетте, биз барганбыз армияга, ошо кыргыз армиясында служба кылгам. Кайсыл жылы, кайсыл жылы? 93, 94, биздин убакта 1,5 жыл болуп калган. Окой Ташта 73 809 мотострелковый полкто служба кылгам. Армияда кетип атканда сержант болуп кеткем. Армияда сержант эмес, ефрейтор алыш бул өтө чоң бир солдаттар үчүн чоң ийгилик да. Сиз армияга баргансызбы? Ооба. Кайсыл жылы, кайсыл жерде кызмат өтөгөнсүз? 84, 86. Кайсыл жерде? Чехословакияда. Негизи армияга барганга чакырасызбы мырзаларды? Сөзсүз барыш керек да. Патриоттук сезим эркек адамда ошо аскерден башталат. Жылы 1986дан 88ге Польшада служба кылганмын. Польша Элдик Республикасы дейт эле андачы, ошол жакта 2 жыл кызмат кылгам. Мен армияга барган эмесмин. Биздин университеттин астында военный кафедра бар эле, ошол военный кафедраны бүтүргөнмүн. Ошол жакта эле бүтүргөнсүзбү? Ооба, Ош технологиялык университетин. Сиз армияга баргансызбы? Барганбыз армияга. Кайсыл жылы, канчанчы жылы? 92-жыл, 93-жылы Бишкек шаарында служба кылганбыз, внутренний войскада.